6-июнь болуп кетти го бүгүн, туугандар. Базар Коргон. Базар Коргон, ушул жерде айланып кыдырып көрө береличи. Нелерди көрөбүз, нелерди көрө албайбыз. О, ташкенттиктер көп сурайт ушундай чырайлуусун. Өзбекстандан көп сурайт. Подаркага да. Подаркага дең. Подаркага миндире турган, а? Пул кетсе кетсин, абыр кетпесин дең. Канча бу? 100, 100. 100 кеми бар. Кунан бу, ооба? Кунан бу? Көрсөтпөйт экен да бу дагы. Өзүбүздүкүнөнбү бу? Аралашмабы? Казакстан. Казакстандан келгенби тактиби? Таза, чистый. А, таза экен, мен казак деп калыптым. Телефон айтыңыз, эке. +996 777 39 69 31. 100 кеми бар экен. Бияктан күн чыгып жакшы көрүнүп калат экен сооруларын. Ошондой, туугандар. Мага WhatsApp'тан жазып алып, кантип ошонун номерин табабыз деп кыйнайт. 996 менен түшүндүрүп коеюнчу. Биякта кандай болду экен, эмне болду экен? Ушуну таап алчы эгесин. Нарып турган көк менен эгесин таппадык. Мына 61,5 болду мына. Күчтөп айталы. 61,5 менен. Нарыбасы берип алып жүрөм аралап. Эч бир соода жок го бир. Сооданын өзү жок. Базар ланчташып шавлап чыгып кетти го. Башка бир идея жазгылачы, бир идея. Башка момундай видео тартсаң, таза көрүп таштайт элек. Лайктан бучида басып таштайт элек деген. Давай, аке. Басып аке. Соода жок го, аке, соода. Соода жок, соода жок. Нары басып, бери басып. Ат базарда соода дарыл болсо бир эки видео чыгарып таштайт элем бир. 20 мүнөттүк, 20 мүнөттүктөн. Дурус аке эле кат, Дурус аке 5-6 ат алып, базар ичинде кызыккан Дурус аке болду. Дурус аке өзү. Дурус аке неме кылса? 5-6дан ат алып 3 адам иштеп атат азырчы. Колунда 3 адам бар дең. Колунда 3 адам бар. Дурус аке, салам алейкум. Ат базардан бир сүйлөңүзчү, бул кандай болот эми ат базар эми? Кайсы мындай кылып. Мына көрүнмөй эле сүйлөңүзчү, кандай болот эми? Базар азыр сезон жок да, алуучу жок. Алуучу жок. Болду. Койчу манат мода болуп атат. Болду, койчу манат деле чарчаган аттар келип сатылып атат да. Жарабай калган дең. Жарабай калган. Кырларда баса албай калган. Сал кичине дам алып койгон алып кетип атат. Базарда 20 ат болсо, бир ат, эки ат сатылып атат да. Ушундай болуп атат тең азыр. Элде пул жок. Элде пул жок. Пресс болсо 300 сом болду. Пресс 300 сом болуп кетти, а? Үйгө жетип барып түшүшү менен, а? Ооба. Мен эсептей берем. Бир атты багышты. Бир ат багыш невыгодный болуп атат тең азыр. Кереги жок, апарып сатыш керек болду. Кылыш керек. Жөн эле жашаш керек үйдө эле. Андан көрө 300 сомду үйдө жеп жаткан жакшы. Ошондой дең. Ошондой, туугандар. Мына баарын бардай эле. Соода кышында соода укмуш болот эле. Жиндиден жинди көп болот эле. Бириси кымбат алса, андан экинчиси келип андан кымбат алып алат эле, үстүнө пул берип. Азыр андай жок эми. Бир жакшы идеялар болсо жазсаңар. Башка бир жерге да тартып көрөлүчү. Аппараттын баары бар. Операторлор бар. Жакшы идея керек. Жаз бекерчиликтен момундай базар ланч болуп аткан маалда силерге зериктирбей бир жакшы нерселерди көрсөтүп турганга. Шуну кармадык го, шунун соодасын. Биякта соода азыр бир кызып кетти эле, кайра токтоп калды. 72 миң сом берди. 72 миң сом берди эле, болбой калды. 80ден бир аз коюп берем дейт. Кунан экен да жаныбар. Дагы кошосуңар дейт. 72 миңге болбойт дейт. 72,5 кылды. Анга дагы болбойт дейт. 73 берин. 500 сом алып. 73 берем. 73 берем. 72 эртең менен берген экен. Азыр саат канча болду? 7:30, 7ге 15 мүнөт калды. Жок, болбодубу? 72,5 менен токтоду. Өзүм тарткан. Ө, шепим, өзүңүз тартам да, кантип тартпайм не? Мунуну алдыңызбы, ака? Буну канчага алдыңыз? 77. 77геби? 80 алдым. Бул 77ге алынган. Ушу баары ушу, короче. Өзү как раз 5-6 ят. 5-6 ят. Оңдой бере турган бирөө болсо, алып оңдой берет буну, чынбы, ака? Койчунун аты. Койчунун аты. Мына ушундай болот. Койчунун аты. 77 миңге алынды. 5-6 ят. Бу минип турган 80 миң. 80 миңге келген. Кайда болсо сатабыз. Пайдага пайда берсе беребиз. Жок болсо жок. Бу канчадан бери жетелеп жүрөсүз муну, бир айтыңыз ушундай. Алып сатарлар деп эле жаман көрөт да. Алып сатарлар эле анан менден арзан алып койду, анан андай болду, анан мындай болду. Көзүм алдында 5 миңге, 10 миңге сатты деп. Жок. Мына муну бир жума болду. Сатылбады. Ушундай болот да. Бизде сөзсүз дайым эле пайда боло бербейт да. Мистеге минебиз да. Болсо мистеге минебиз дең. Жа болсо аркасынан беребиз, чынбы? Өзү аркасына бере берип көнүп калдык уже. Аркасына сатабыз. Айт дегенде эле аркасына сатабыз. Ошондой, туугандар, э. Алып сат. Эле Ооба. боло бербейт экен алып саткан. Дайым эле ушу пайданын үстүндө эле жүрө бербейбиз. Бир кеткенде жүдө кетебиз. Ачпаган жерлер ачыш керек өзү, я маза кыласың. Ат жаныбар. Ат жаныбар. Кана, кана, кана. Ат жаныбар. Соода жок болсо ушундай болот да, бекечиликтин айынан. Муну кыбырайып алып дадыл экен муну. Чоң атты түтүп көр деп кой, жаныбар. Э, палван, чыдап кой, чыдап кой. Телевизор тосуп калды аны. Беш. Беш берет атат го биякта. Канча берет атасың? Канча бердиңиз ошондо? Азыр күчтүүсүнө. Ha, кайра эки болду. 2,5 берди го, ошонго бериң. 2,5 берди го баягы. Бириси коюп, бириси көрүп атат муну. Ат жаныбар мына. 5 путтуу кунан мына. 5 путтуу кунан 72,5 болду эле. Азыр кайра 72 болду экен. 75 берип алууга да атат экен. 75 болуп берип алсаңар алгыла, болбосо мени кыйнабагыла дейт. Талаш болуп кетти, талаш болуп кетти, жаныбары. 72, 73 болуп талаш болуп кетти. Концерт башталды, элдер чогулуп калды. Ошо 72,5га акыры берилди. 72,5. Мына 85 болгон. Жашын билбейсизби? Ак 75 болуп чындап эле. Өлдү го. Могу 85 болуп тур. Мына эки асы экен. 85 болуп тур бу. 85 миң эки асы. Буну билбейбиз. Мына 75 миң дейт, буну. Бекер болуп кетти деп айтып атпайбы эми. 75 миңге алып тур буну. Көргөн билгендер, уккандар айтат эми бияктан. Эгесин тапкан жокпуз. 75 миң болуп кетти үч асы. Канча болду? 85пи? 10 миң берип алдыңарбы силер? 75 болгон экен, кийин 85ке алыптыр, 10 000 берип алыптыр. Ошондой, туугандар, пулду пул табат, туура эле экен. 75тен үстүнө 10 000 берип алыптыр 85ке. Бунун үстүнө дагы пайда бере тургандар чыгат азыр. Дагы 5000 берип 90га алабыз дегендер. Мо кайсы аттын уругунан эле? Тико? Тико деген ат каерден чыккан эле ал? Каерден чыкканын билбейм, ушу Калилинден өлгөн экен да. Калилинде өлгөн экен, ошо Тико деген ат болгон экен. Ал чакан ат болгонбу ал? Чакан ат. Чакан кур боло элек. Курч ат экен, курч ат болгон экен да. Ошонун небереси экен бу. Калилинде өлгөн Тико деген ат болгон экен мына. Ошонун небереси экен бу. 55 000 алынды беле? 55 500. 55 500гө алынды. Ордунда да 1,5 миң пайдага берилбеди азыр. Пайда бердиңизби? Ha, кайра берип бериптир. Экигеби? Өз орду. Ага, барып кайра адам экен. Бериптир, пайдасына сатылып кетиптир кайра. 100 000 болду мына. Үч асы. Бир жак көзү көр экен да мунун. Көтөкө улакка жүгүргөн бир малдары бул. Бара, жаңы сүрө. Капы жүгүрө. Бара. Сүрө бергенден акча барып чапан дейт. Айгырда жүргөн, улакта жүргөн жаныбар. Көзүнө камчы тийип калыптыр да. Көзүнө камчы тийип калыптыр жаныбар, атайып калыптыр да мына. 100 000ге кетти эми. Сатылат бирок. Эми кайра пайдасына беребиз да. Беребиз ооба. О, азыркы 73 миң. 73 менен 47 15 50. 47 15 50. Базар коргондо болот. Шундан урук алабыз дегендер болсо 100 000ге үстүнө пайда бере ала бересиңер. 48 000 болду да ушу.